Окуучуларыбыз, жигиттерибиз, мырзаларыбыз, мына бул силердин ата мекенди коргоочулардын майрамы менен куттуктап, силерге каалап кетерим: ар дайым ушундай күчтүү, эр жүрөк, Кыргызстанды сүйгөн патриот жигиттерден болуп чоңое бергиле. Бүгүнкү программаңар аябай жакшы, жогорку деңгээлде даярдапсыңар, бизге аябай жакты. Өзгөчө айтып кетсем, бул класстын балдары, ушу программа ичинде байкаганым, баары аскердик кызматка даяр экен деп ишенем толук. Баардык программаңар биринен бири өзгөчө. Кийген формаңар, өзүңөрдү алып жүргөнүңөр, сүйлөгөн сөзүңөр, көрсөткөн тамашооңор, ырыңар, бийиңер, баардыгы бизге жакты. Дагы бир жолу куттуктаймын. Ушундай эр жүрөк, күчтүү, балбан, патриот жигиттерден болуп чоңое бергиле. Эми кезекти биз орундарга берсек. Дагы эми айтып өтөйүн, баардыгыңардын даярдыгыңар аябай жакшы, бирок ошолордун ичинен биз өзгөчөлөнүп, анан бир нерсени айтып кетейин: ушул жерде отурган мугалимдер, ата энелер, агайлар, окуучулар, мага окшош эле көзүңүздөр бар, баардыгыңыздар көрдүңүздөр окшойт, кайсы команда кандай аткарды, кайсысы анча аткара албай калды, кайсысы такалып калды, бүт баарын көрүп отурдуңуздар. Ошол баамда отургандай эле мен дагы өзүмдүн белектеримди даярдап койдум жана орундарында айтып кетсем. Чоң класстардын ичинен ушул актерлук чеберчилик боюнча бизге жаккан өзгөчө Сүйүнбай уулу Эржан грамотасы менен сыйланат. Өзгөчө кызыл берети аябай жакты. Ошондой эле актердук чеберчилик, коомдук иштерге жакшы катышып, өзүнү эркин сезип, жакшы бизге көрсөтө алган Мамасыдыков Айбек. Эки өзгөчө номер жакты бизге, баарыңыздар деле көрдүңүздөр. Айрыкча тамашоо, Эрманас командасы эң мыкты тамашоочулар, куттуктаймын. Эрманас командасы, келгиле. Алга 11 кечегин. Дагы эле өзгөчө номер, биздин жигиттерибиз мушташ мушташ эмес эле, ырды да жакшы ырдайт экен. Кыргызча хор, офицерский ырды тоже өзгөчө номер деп белгиледим. 11-В класс, хор, ырыңар. Кура аласыңар. Эми күч сыноо боюнча, мына аскердик оюндар боюнча тактала кетсек, баардыгыңыздар көрдүңүздөр, жигиттерибиз аябай күчтүү экен, бирден бири балбан, эр жүрөк. Ошондой болсо дагы алардын ичинен эң көп отжимание жасаган Зиябидин уулу Баят болду. Биз турабыз мен алдыңарда. Тура элеби, тура эле. Эң көп отжимание жасаган Баят, дайым ден соолукта болуп жүрөбүз. Эми өзгөчө биздин мектептин ушул бүтүрүүчү класстардын эки жигити өзгөчө балбан күчү менен, эр жүрөктүгү менен, өзүнү жакшы алып жүрүүсү менен, коомдук иштерге аябай жакшы катышканы менен биринчи мага жакты деп эсептейм. Абдилбарис уулу Арман. Кол чаптырабыз. Токто, Арман. Баарыңыздар менен кошуласыздар. Мектептин. Айткандай, жанагы эки бала келип көтөрдү, экөөбүздү анча мынча нечестный болуп калды дегендей да. Бирок силер ушунча эсептесек дагы, экөөңөр бирдей эле болуп калдыңар да. Ошого капаачылык болбосун. Аманды эң күчтүү балбан жигиттер биз таптык. Азаматсың, кол чаап коштоп турабыз. Амандан эч нерсеси менен кем калышпайт. Бой десе бою, күч десе күчү, түс десе түсү. Экинчи эмес, ошо Амандай эле бирдей эле күчү бар биздин балабыз Айбек уулу Манас. Эң күчтүү. И Дастан эң күчтүү балбан жигит. Айбек уулу Дастан. Айтып кетсем, спорт бизге эң керектүү нерсе. Силер ушул көрсөтүүңөр менен биздин жаш өсүп келе жаткан муундарды спортко чакырдыңар да, өзүңөрдүн аскерге даярдыгыңарды көрсөттүңөр. Формаңар абдан жакшытыр, даярдыгыңар абдан жакты бизге. Ошо дагы бир жолу куттуктаймын. Силер өзүңөрдүн кичинекей өсүп келе жаткан инилериңерге силер үлгү болгула. Эми дагы катардан келсең, эсептесем, 20 чакты бала катышыпсыңар, баарыңарга дагы кошумча белектер бар. Келип бири бирден алсаң болот. Анан дагы бир Ата Мекен командасынын капитаны. Ата Мекен 11 А класспы? 11 А класстын Ата Мекен командасынын капитаны. Омар. Өзгөчө белек сага менен бизден. Ата-энелер комитетинин атынан. Кол чаап коштоп турабыз. Азыр мен ушунча баланын ичинен билбей калдым жаңы. 11 класста кафеде аткарганда бир бала жакшы сүйлөдү. Аты ким, билбей калдым. Баягы кафеде Ислам, кел. Ислам. Калганыңар келсеңер, баарыңарга бири бирден дагы кошумча белектерибиз бар. Апарып берели, жеке. Келе, балдар, очередьтен. Ар бир айткан сөз сен үчүн дем болсун, тилегеним болсун, этигим кең болсун, келиң кел бери. Жок, Ата Мекен командасы кимде? Келечекке кең кадам таштай, көтөрүүчү деген нам алып, кубанычыбыз ичке батпай. Мына ушул ыйык мектепте билим берди сага мага да. Мектеп менен кош айтышып, биз турабыз мына алдыңарда.